Алмаз Акунжанович, ушул Алмаз Акунжанович, сизге карылат элем да өкмөткө. Ушул мыйзамды депутаттарды көтөрүп чыкча кыйнабай эле эми түндүк системаны бекер алып келген жокпуз да, туурабы? Азыр эми баардык жагын эле мына айтып отурат, фиксация болуп атыптыр жүктөн башкасынчы. Анан ошого эле кошуп койсоңуздар болмок да. Негизи өкмөт. Мына акыркы кырдаалды эле ошо зам министрдин кармалганы взятка менен, ошол управлениянын начальнигинин кармалганы, эми бул жерде ачыктан ачык айтып турат да, ал жерде акча, коррупция бар деп. Табыл Капырович, туура айтасыз. Бул мындай мыйзам бизде иштелип жаткан, анан кийин бир аз Марлан Абдрахманович эртерээк мыйзам жазган үчүн мына экинчи окууда бир топ жазылган мыйзамдар дагы бул киши менен макулдашылды комитеттин деңгээлинде, чогуу иштетилип, нормалар кошулду, ошо биз иштеп аткандар. Ошого анан биз официалдуу түрдө баягы макулдукту бердик да, чогуу иштеп, инициатор да Марлан Абдрахманович да макул болду. Алмаз Акунжа, цифровизацияны бекерден киргизген жокпуз да. Биз кандай гана мыйзам албайлык, ал жерде коррупциялык жол айлана берет. Азыр 100 000 сомдон штрафты 100 000 сомго көтөрүп атабыз, бирок жанагындай взятканын эле баасы көтөрүлөт да, Марлен Абдрахманович. Сиздер могу мыйзамды алып чыгаардын алдында сүйлөштүңөрбү өзү автомобильный союздарды менен хотя бы? Ооба, Табалды Капырович, туура айтасыз. Бизде бир топ ассоциациялар бар экен, алардын саны көп экен, бирок үчөө төртөө келип ар кандай телепередачаларда, кабинетте, кайсыл жерде болбосун, алар да толугу менен колдоп атат. Анткени алар да айтып атат, бизге жол керек. Эгерде эртең ушинтип жолубузду өзүбүз эле бузуп алсак, алар да мойнун алып атат. Эми азыркы учурда ушундай учурлар болуп атат. Биз чындап эле акчаны берип коюп деле ошол таразаларга өтүп кетип атабыз, бузуп атабыз. Бирок эртеси кеч бизге бул жолдор керек, кайра эле өзү кыйналабыз деген мындай өздөрүнүн акылдарын айтышты жана толугу менен колдоорун айтты да. Анан сиз айткан маселе боюнча мындай да, Табыл Капарович. Эми ушул ушунча жылдан бери мына билебиз да, ушул жерде система бар экенинчи. Бирок ошого бөгөт коюу максатында баарыбир мыйзамга өзгөртүү киргизиш керек. Ал сиз айткан туура, цифровизация менен кете берет, алдын жумушун кылып атышат. Бирок биз мыйзамдарга дагы өзгөртүүнү киргизип берсек, анан сиз айтып атпайсызбы, 100 000 эмес, ал жерде азыр 55 000 деп каралып атабыз. Бирок азыркы учурда шаарда безопасный город иштеп атат. Камералар фиксировать этип атат. Биз аларга барып алып же удостоверениебизди көрсөтүп, же болбосо сүйлөшүп, же кандайдыр учурлар менен ал камера менен сүйлөшүп акчабызды ала албай атабыз го. Мындай кандай жол жокко, жол токтоду го. Ошондой эле система да бул жердечи. Ал жерде адамдар чечпейт, ал жерде баардыгы ошол камера менен эле фиксация болуп кете берет. Барып алып сүйлөшүп алып кандайдыр бир эмелер ал жерде каралган эмес. Кадимкидей эле азыр кандай безопасный город иштеп атса, ошондой эле порядокто иштетели деген ушундай жакшы сунуш менен кылып атабыз. Табылды Капарович. Жок, колдойм. Ошону жөн эле киргизип койсо болмок да. За счет экономияны деле мына жол куруп аткандардан сурансаңар деле эгерде аны бириктирип кошуп коймок да ошо системагачы. Минтранс айткылачы, ушул кезге чейин канча факт болду эле ошо Тараздан баягы тоннасы жүгү ашып, силер түшүрүп ошону канча штраф салган боюнча мындай конкретный фактылар барбы силерде ушуга чейин? Жүгү ашып кетти деп бир түшүргөн. 2019 жылдын эсеби менен айта кетсек, 2019 жылы 1995 ушундай случайлар катталган. Былтыркы жылы болсо 2018 жылы 563 эле катталган. Бул 254 эсеге көп деп көрсөтүлүп атат. То есть жылдан жылга көрсөткүчтөр өсүп атат. Андан сырткары транспорт көзөмөлдөө пункттарынан 1721 нарушение табылган. Андан тышкары бизде дагы мобилдик топтор да иштейт. Мобилдик топтор 274 бузууларды каттаган. Жок, жүк түшүрдүңөр беле бир жерге? Түшкөн факт барбы? Жүк ашыкча жүктү. Ашыкча жүктү биз азыркы мыйзамга ылайык жүк ташуучу өзү өзүнүн каражатына түшүрүшөт. Түшүрдүңөр беле бир жолу хотя бы? Түшүрүшөт. Ашыкча жүктүн баары азыркы мыйзамга ылайык токтотулат да, ошол жерден перегруз кылышат башкармачтыге. Эми бул үчүн да бир топ иш чаралар жүрүш керек да, атайын складтар курулуш керек. Ал жерде кандай жүк болот? Май куюучудан баштап, мисалы туурабы, продукта, питанияга чейин болушу мүмкүн да, анын баарын эсептеп чыгыш керек да, Марлен Абдрахманович. Туура. Бул мыйзамды кабыл алаардын алдачы, бул баары эле биздин ушу жүк ташуучуларга. Себеби анда бизде эле ошо темир жол, башка системалар биз өнүктүрүп берип, анан ушундай бир кадамдарга барсак жакшы болмок да, сөзсүз жер керек. Азыр деле мүмкүнчүлүк бар булар.
контрол болот. Просто ал жерде коррупциялык системалар гана иштеп атат да бүгүнкүндө. Алмаз Акунжанович, ошону көзөмөлкө албайсыңар, сөзсүз бизге ушу мыйзам алып бериш керек. Мыйзам биз баягы каралып көрдүк, көп жерлеринде ошо мыйзам аркылуу оңдош керек экен да. Анан баягы цифрализациядагы истор айттыңыз. Ал биз деле ошого аракет кылып атабыз. Тез өз убагында болсо да, бирок баягы этап-этабы менен кылбаса дароо ишке ашпайт экен да.